Урматтуу президент, мен сизге кайрылуумдун себеби төмөндөгүдөй. Телевидение жана башка соц тармактарда кайрылууну туура көрдүм. Менин жашоомдун негизсиз соттолуп 3 жыл сурок алып кетишим соттордун адилетсиздиги биринчиден. Экинчиден, жакшы соц тармактарда кандай иштеп атканымды, мага окшогон карапайым жарандардын тагдыры кандай акыбалда калып атканын мен өз жонум менен сезип жана туюп турам булардын баарын. Себеби башынан айтып берсем, мен кандай 3 жылга шарттуу түрдө кесилип кеткенимди. Мен бул аялым Кармышакова Мунара менен быйыл 22 жылдын жүзү болду. 22 жылдан бери жашап, ортодо 4 балам, кызым бар. Бир кызым, чоң кызым турмушка чыгып кеткен. 3 кызым өзүмдүн колумда турат азыр. Былтыркы жылы июнь айында базарда иштеп жүрүп, базарыбыз күйүп кеткениге байланыштуу, өрттөнүп кеткениге байланыштуу Финка банктан 250 000 кредит алганбыз. Жашап жаткан үйдүн документтерин коюп, ошол бойдон аялыма 30-40 000 сом акчаны өзүң базарыңа иштеп туруп калган үйгө коюп койгон деп коюп койсом акчаны, мага айтпай сиңдиси Кармышакова Гүлжамалга базардан жолдон ээлеп алган местасына бүт акчаны алып чыгып, менден сурабастан товар басып берип коюп, ошол бойдон үйдөн качып кеткен аялым. Мен августтун 13-үндө аялым үйдөн чыгып кеткен, ошол бойдон аялымды издеп жүрүп, ноябрдын 13 күнү кечинде Чуйский Павлова көчөсүндөгү аялдамада турсам, балдызым ошол жерге кечинде келип калды. Мен дагы эжесин талак кылып сурадым балдызымдан. Эжең кайда жүрөт? Балдар короосуз калды. Же болбосо дарегини бергин, же болбосо жүр экөөбүз баралы эжеңе, жолугалы. Урушпаймын мен, башка деле кылбайбыз. Балдар кыйналып кетти орто жолдо десем, эжемди билбеймин деп менден жашырып айтпайт. Эжесин бирок билет, каякта туруп, каякта жүрүп, каянда жашап атканын бүт бар жогун билет. Себеп менин үйүмөн алып чыгылып кетилген 240 000 акчаны ошо балдызым Кармышакова Гүлжамалдын местасына товар кылып басып берген. Ар түрдүү оюнчактарды, башкаларды гана. Ал менден жашырып билбейм деп айтат. Билет бүт бар жогуну. Бирок менден жашырышат бар жогу. Ал акчаны өздөрүнүн пайдасына иштетүү жөнүндө болуп аткан иш бул. Ошентип анан эжеңдин адресин айткын. Же болбосо телефон номерин бер, экөөбүз жүрүп баралы десем, менде телефон жок, эч кандай телефон колдонбой койгонмун деп менден жашырып айтпайт. Жана Үнчупай четте карап отурсам, менден ар жака баса да сумкасынан телефонун чыгарып, эжесине звонок кылып сурап атат. Бирөөлөргө звонок кылып айтып атат, эжесине звонок кылды, кимге звонок кылды, мага караңгал. Караң кирип калган убакыт болчу. Ноябрдын 13 күнү болгон окуя бул. Ошол бойдон анан секин бардым, менден эмне жашырып телефонум жок деп айтасың деп, анан телефонуну алып келип берген, телефонду эжеңди таап бересиң, эжең телефон номерин бересиң деп колунан телефонун алдым мен. Ошол маалда зарядкасы өчүп калган экен. Телефон менен сүйлөшүп, телефон чукуп болгучам балдызымды таппай калдым мен. Жок, ошол бойдон кай жагына кеткени белгисиз болуп калды мага. Күтүп турдум, келбеди. Анан телефонду алып кете бердим мен. Заряд өчүп калгандан телефонду зарядка сайып коюп отурсам үйдө, мага звонок кылып калышты бирөөлөр. Бизге ушундай уста керек деп. Анан уста керек дегенде чыктым. Чыксам, балдызым 102-ге звонок кылып, милиция кызматкерлерин чакырып барыптыр. Ошол жерден мени милицияга барып камашты. Телефонду урдап кеткенсиң деп. Мага 167-статьянын 3-пунктун коюп атат. Бул негизсиз негизи. Соттордун туура эмес иштегени болуп атат бул жерде. 3 кызым өзүмдүн колумда турса, кыздарымды кароосуз калтырып, мени ошол жерден СИЗОго жабып атат. Бул соттордун адилетсиздиги жана мыйзамсыздыгы. Бир мына ушул телефон үчүн, мен 3 балам кароосуз калып атат. Тем более мен телефон урдап кеткен эмесмин. Же оны зордуктап колунан тартып, же сатып бериш жөнүндө алган эмесмин телефонду. Мен өзүмдүн аялымдын адресин, каякта жүргөн телефон номерин алыш үчүн алганмын. Анан
Ошол бойда мени балдарым дагы үйдө кароосуз калып кетти. Эң чоң кызым 16 жашта. Анан кийинкиси 9 жашта, 8 жашта. Анан эң кенже кызым 3 жашар болду. Эми жакында 3 жашар болду бул. Ошентип мен ошол бойдон СИЗОдо отуруп калдым. Балдарым кароосуз калды. Ошол бойдон 12 декабрь күнү Ленин райондук соту мени 3 жылга эркин менен ажыратып чыгарып атат. Бул сот адилетсиз. Мен эч кандай телефонун урдап, мени камалып кетиш үчүн, башка кылыш үчүн мен урдаган дагы эмесмин, же алган дагы эмесмин. Мен ушул жерден дана так айта аламын. Мен ал жерден мага 3 жыл срок берип койгондон кийин 160 берененин 3-пунктунда, 2-бөлүмүнүн 3-пунктунда берип атат мага. 12 декабрь күнү. Мен 3 жыл эркин менен ажыратып атат. Мен кассациялык жалоп менен шаардык сотко кайрылып атамын. Шаардык сот мага 22 январь күнү 2 жыл сыноо мөөнөтү жарыялып мен сот залынан бошотуп атат. Бошолуп кеткенден кийин булар дагы кайрылып атат, даттанып. Балдызым Карымшакова Гүлжамал. Февраль айында кайрылып атат ал ошол бойдон. Февралдын 20-ларында жогорку сотко кайрылып атат булар. Мага мурунку өкүмдү күчүндө калтырып бересиң, мага эркин ажыратып камап бересиң деп. Бул адилетсиздик. Мен анык айта аламын. Себеп азыр балдызым жашап аткан үй менин өзүм бала чакама салынган үй ал. Военный Антоновкадагы. Ал менин аялым атындагы үй. Азыр Алтын Ордодо мен 3 кызы менен жашап аткан үй ал өзүмдүкү. Бүт бар жогуну өзүм салам. Булар менин аялым акылсыздык кылып, аялдык немесине барып буну кай жактан юрист жалдап алган, билбейм, бир башка көрсөтмөлөр менен азыр булар ушул үйдү өзүнүн карамагына өткөрүп алыш үчүн булар. Эрте мени каматып калсак, ушундай үйлөрдү өзүбүз алып калабыз деген максат менен мени дагы кече июндун 10-да жогорку сот мени адилетсиздик кылып, мени 3 жылга дагы эркин менен ажыратып отурат. Менин колумда 3 балам бар. 3 баламды карап, мен 3 балам менен үйдө 3 баламды карайлап алып келем мен. Мен иш жерде иштебеймин, өзүм строительмен жеке. Мен же дипломум жок, же орус тилин, же башка тил билбеймин мен. Мага адилеттүүлүк керек, урматтуу президент. Мен Сооронбай Шарипович, мен сизге ошон үчүн түз эфирде кайрылып атамын. Мага адилеттүүлүк кылып, ушуну карап, мен азыр балдарым кароосуз турат. Арыгамда жогунан уже мен камала турган болуп 3 жыл срок алып алдым азыр. Бул мыйзамсыз бул. Бүт бар жогу. Соттордун адилетсиздиги бул. Шалакылыгы бул соттордун. Туура караган эмеслиги бул. Мен балдарымды 82-ге чыккан апам айылда. Айылга жөнөтүшкө мен мажбур болдум. Эртеге мен бүгүн алып киреби, мени же эртең алып киришеби мен билбедим. Мени алып кирип койгон менин балдарым талаада кароосуз калып кетет. Мен аялым балдарга боор бербейт. Эгерде аялым балдарга боор берип башка кылганда булар бул ишти кылбайт эле. Мен жок жерден соттолуп камалып отурам азыр. Мага ушуну акыйкы урматтуу Сооронбай Шарипович. Мен сизге бул жөнүндө кагаз жүзүндө да кайрылуу жөнөтөмүн. Мага тез арада, тез күндүн ичинде ушуларды чечип бериңизди суранамын. Урматтуу президент. Шуну карап бериңиз. Бир телефондун тагдыры мен 3 баланын тагдырынан ашык болуп калыптыр сотторго. Адилеттүүлүк кылып карап берсин суранам мен силерден.